2017 жылы президентти жана жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо боюнча мыйзамга өзгөртүү киргизилип, парламентке шайлоо босогосу 9% кылынган. Бул партияларды ирилештирүү максатында кабыл алынган эле. Айрымдар бир партия 9%дык босогодон өтүү үчүн 170 миңден ашык добуш алуусу керек экен деп эсептеп чыгышкан. Мындай жол менен парламентке жалаң олигархтар гана келип, жаңы түзүлгөн жаш партиялар өтпөй калат экен деген пикирлер басымдуулук кылып келген. Бул боюнча мамлекет башчысы Орунбай Жээнбеков да парламенттин жалпы жыйынында сүйлөп жатып, өз пикирин билдирген. Азыр 9%, 7%, 5%, жада калса 3% деген дагы мына пикирлер айтылып жатат. 9% демин келет. Аны колдогондордун оюн эске алсак, негизги аргумент партияларды ирилештирүү максаты болгон. Ооба, бул зарылдык муктаж, бирок буга саясий күчтөр даярбы? Маселе ушунда болуп турат. Коомчулуктагы талкуу көрсөткөндөй, саясий күчтөр, партиялар, партия лидерлери буга даяр эмес. Жашырганда эмне? Бизде элибизде жакшы сөз барго. Эки кошкордун башы бир казанда кайнабайт дейт. Бизде мына ушундай эле. Ар бир саясатчы өзүн лидер катары тааныйт. Өткөн аптада шайлоо босогосу боюнча маселе кайрадан талкуунун чордонунда болду. Талант Мамытов баштаган депутаттар тобу шайлоо босогосун 7%га түшүрүү боюнча мыйзам долбоорун даярдап келген. Бирок анда айрым депутаттар регламент сакталбай жатканын айтып нааразы болуп чыгышты. Себеби 7%дык босогону сунуштап жаткан депутаттар аны тиешелүү комитетке сунуштабай туруп, түз эле жалпы жыйынга алып чыгышкан. Буга чейин 5%дык босогого төмөндөтүү боюнча мыйзам долбоорун сунуштап, тармактык комитеттен жактырылган мыйзам долбоорун алып келели деп турган эле өкүлдөрү мындай акыйкатсыздыкка нааразы болуп чыгышкан. Бирдей мыйзам, бир беренеге өзгөртүү сунуштап атабыз. Биздики дагы бир нерсе кошулат, жанагы күрөөнү бир аз төмөндөтүү. Биз 5% деп сунуштадык, ошонуку чогун коюш керек да. Ошондо депутаттар көпчүлүк добуш менен чечет. Эми сүйлөгөндө да этияттап сүйлөйлү, бири бирибиздин дарегибизге сөз келтирбей, урматтуу депутаттар. Парламентте жакпайбы сиздерге? Эч ким кармаган жок сиздерди анда. Эч ким кармаган жок. Анда эмне кекетип сүйлөйсүздөр? Эч ким кармаган жок сиздерди. Өзүңөрдө мындай баарын кетирүүчү элестете албасаңар, эл каалаганда парламентти кетирет. Эл шайласа биз баарыбыз келебиз. Сиз ал жерде жөн эле алып баруучусуз. Мындай биртке ылдый түшүп ордуңарга келсеңер, өзүңөрдү элестетип кетпей. Жыйынтыгында парламент биринчи окууда шайлоо босогосун 7% түшүрүү боюнча мыйзам долбоорун колдоп берген. Бул көпчүлүк депутаттардын нааразылыгын жаратты. Айрымдар регламенттин бузулушу боюнча комиссия түзүлүшүн талап кылып чыгышты. Бирок демилгечилер мындай айыптоолорду четке кагууда. Такыр болбой өтпөй калып, 5% да болбой калып, 7% да болбой калып, азыр 9% кала турган акыбал да келип калган да. Ошондуктан тескерисинче ошол жок дегендей 9 болбосун, 7 болсун деп өткөзгө алыш үчүн тескерисинче бизге ошол жерде рахмат айтса туура болмок. Мен ошол 7% менен 5%дин ортосунда айырмасы көп эмес деген 20 миң 30 миң деген айырмасын айтып кетмекчимин. Жана ошондой эле эгер катыша турган партиялар болсо 7% же 5%дин көп деле айырмасы жокко байланыштуу катышсын, анан өткөнгө жол алсын демекчимин да. Бүгүн 5% босогону сунуштап жаткан депутаттардын долбоору парламенттеги конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш боюнча комитеттин жыйынында талкууланды. Анда 5% босого боюнча мыйзам долбооруна 14 депутаттын 12 каршы добуш берип четке кагылды. Мээрим Ташыбекова, Талант Рысов, 7-канал, Бишкек.